Мага бирөө келди, мен аялыма 20 талак бердим деп. Бирөө келди, 100 талак бердим деп. Хазрат Умарга бирөө келген: «Я амир ал муминин, эй муминдердин амири, мен аялыма 100 талак бердим, канча талак түштү?» — деди. Хазрат Умар карап туруп: «Үч талак түштү, бирок 97си менен сен Аллахты мыскылдадың», — деди. Талактан кабары жоктор ажырашуу сөзсүз түрдө ушул үч менен чектелиш керек экен деген бир аңкоо сезимге келип такалдык. Эй, талак бере турган болсоң, сен катыныңа бере турган 100 талакты аракка бер, 100 талак бердим, эй, арак сага деп. Экинчиси, сен ага жолобо, ал сага келбесин. Арак бер талакты кимге? Сени ак никелүү аялыңдан азгырып, арам денесин сага сулуулап көрсөтүп аткан сойкуга бир 1000 талак берип кой. Экинчиси, ал сага келбесин, сен ага барба.